58-забур. Ырчылар тобунун башчысына. Жок кылба. Шабул Дөөттү өлтүрүү үчүн үйүн кароолго алган учурда Дөөттүн жазган жазуусу. О Кудай, мени душмандарымдан куткар, мага каршы чыккандардан корго. Мени мыйзамсыз иш кылгандардан куткар. Канкоорлордон сакта. Анткени мына, алар мени өлтүргүсү келип аңдып жүрүшөт. Зулумдар мага каршы топтолуп жатышат. Бул менин кылмышым үчүн эмес, менин күнөөм үчүн эмес, Теңир. Мен күнөөсүз болсом деле топтошуп, куралданып жатышат. Мага жардам берүүгө кел, назарыңды сал. Сен Теңир, Себайот Кудайсың, Ысрайылдын Кудайысың. Баардык элдерди жазалоого аттан. Мыйзамсыз иш кылган кудайсыздардын бирин да аяба. Кечинде алар кайрадан келишет. Иттердей уулуп, шаарды тегеренип жүрүшөт. Мына, алар оозу менен жаман сөздөрдү кусуп жатышат. Алардын оозунда кылычтары бар. Алар ким укмак эле деп ойлошот. Бирок сен, Теңир, аларды күлкү кыласың. Ал элдердин баарын уят кыласың. Алардын күчү бар, бирок мен өзүңө чуркайм. Анткени Кудай менин тирегим. Мага ырайым көрсөткөн Кудай мени алдыман тосуп чыгат. Кудай мени душмандарымды коркпой карагыдай кылат. Элим унутуп калбаш үчүн аларды өлтүрбө. Аларды өз күчүң менен таркатып жибер. Аларды кулат. Теңир биздин калканыбыз. Алар тилдеринин күнөөсү үчүн, ооздорунан чыккан сөздөр үчүн, өздөрүнүн текебердиги менен берген ант үчүн, айткан калп үчүн колго түшүшсүн. Каарың менен чачып жибер. Аларды чачып жибер. Алар жок болушсун. Кудай Жакыптын үстүнөн бийлик жүргүзөөрүн төгөрөктүн төрт бурчу билсин. Алар кечинде кайрылып келип, иттердей уулуп, шаарды тегеренип жүрүшсүн. Тамак издеп тентип жүрүшсүн. Түндөрдү ачка өткөрүшсүн. Мен болсо сенин кудуретиңди мактап ырдайм. Сенин ырайымыңды таң азандан жар салам. Анткени башыма кыйынчылык түшкөн күнү сен мага тирек, баш калкалаар жай болдуң. Менин күчүм, сени даңктап ырдайм. Анткени Кудай менин тирегим, мага ырайым кылган Кудайым.